Маданият өнүкпөйүн мамлекет өнүкпөйт демекчи. Маданият жана руханий баалуулуктар элдин басып өткөн жолун, тарыхын айгинелеп турат. Быйылкы жылы өлкө президенти тарабынан адеп, ыйман жана маданият жылы деп жарыяланып, ага карата Ош шаарында бир катар коомдук маданий иш-чаралар уюштурулуп, бир топ жетишкендиктер болду десек болот. Бул жылы Ош улуттук драма театры белгиленген иш планда артыкчылыгы менен аткарып, мыкты спектакльдерди жарата алды. Жыл бою 3 спектакль чыгарышыбыз керек эле, бирок биз 1-чи, 2-чи, 3-чү кварталда эле театр 4 спектакль чыгарып койдук да. 1-чи эле кварталда биз 1-чи, 2-чи кварталда 2 спектакль чыгардык. Омор Хаямдын Урубайлеринин негизинде 1 спектакль жараттык. Режиссёру Кыргыз Республикасынын эң сиңирген артисти Солтобай Кулбаев. 2-чиси Абдыгуловдун Абайла деген спектакли. Муну койгон режиссёр өзүбүздүн эле режиссёр койчубуз. Абдиразаков деген бала койду. Ошондой эле драматург Жеңишгүл Өзүбекованын «Мен сенин жалгызыңмын» деген аталыштагы спектакли, атактуу жазуучу Султан Раевтин «Илегилек» спектакли да быйыл даярдалган. Эми 25 октябрдан тарта спектакльдердин сезону ачылып, шаардыктарга көрсөтүлө баштамакчы. Андан сырткары Ош шаарынын маданий өнүгүүсүнө мамлекет тарабынан да жакшы көңүл бурулуп, жемиштүү жумуштар жасалды дейт Ош шаардык маданият башкармалыгынын башчысы Топчубай Доспаев. Ош шаарына элдин дагы назары түшүп атат, чет элден дагы, айрыкча өзүбүздүн ушул карапайым элдин дагы Ош шаарына болгон көңүл буруусу, Ош шаарын маданий борбор катары республика боюнча тааный баштады да. Буга биз ушул быйылкы ушу 2-3 жылдан бери өткөрүп аткан иш чаралар күбө. Эгерде Ош Пирим деген лакамды алган болсо, кийинки кездерде маданий борбор, Ош, ордолуу Ош деп ушундай сөздөр биз атайын айтпасак деле элдин оозунда сөз болуп атат. Ош шаарындагы маданий жетишкендиктердин бири катары жакында эле Кыргызстан менен Өзбекстандын чек аралары ачылып, эки өлкө алакалары бекемделип, ал арада маданий кызматташтыкта бир топ алдыга жылды десек болот. Мисал катары айта кетсек, кечээ күнү Кыргызстандын Борбор калаасында жана Ош шаарында Өзбекстандын маданият күндөрү белгиленип, коңшу өлкөнүн өнөр адамдары менен маданият тармагынын өкүлдөрү концерттик программаларын тартуулашты. Бүгүн айныкса маданият сахасында мана күнү кече Кыргызстандын маданият вазири менен бул барада көп маселелерде келишип алдык, гаплашып алдык. Биз мына 2 күндөн бери Кыргызстанда жүрөбүз. Бул арада сиздердин маданият министриңиздер менен өз ара сүйлөшүп, бир катар маселелерди чечишип алдык. Чынын айтсам, бизди Бишкекте өткөн кечеде кыргыз эли кучак жайып тосуп алганы мени таң калтырды. Бул албетте эки эл бири-бирин сагынып калгандыгын айгинелейт. Кыргыз өзбек элинин маданияты, үрп адаттары дээрлик бирдей деп ойлойм. Жакшы көрүп кабыл кылыяткендерин. Эми жакын арада Кыргызстандын маданият өкүлдөрү Өзбекстандын шаарларына барып, бир нече күн бою өз таланттарын тартуулап, маданий кечелерди өткөрүшмөкчү. Бекназар Абдыкасымов, Илимбек Эмилбек уулу, Таң Нуру программасы үчүн.